Коомдо баардыгын айта албайм да, мына блогерлер боюнча баардыгы эмес. Эми мына президентти жамандады, барып туруп көрүнгөндү жамандады, баарын жамандап туруп, анан бүгүн мына пара менен кармалды. Барып шантаж кылып атып бир блогер мына кармалып, азыр жатат. Эми милицияны блогерлер алып барып текшертип атат. Бул эмне деген жакшылык? Бул кандай кылабыз муну? Мына бир блогер чыгып алып, ашатып сөгүп атат кыргызды. Бул эмне деген жакшылык? Бул эми бул качан, кандай кылабыз муну? Бул эмне кылабыз муну? Көрүнгөнү мамлекеттик органдарга кирип алып, эми баарын айта албайм, кээ бирөө бар, түз кирет. Алмазбек Акунжанович, көрүнгөнү көрүнгөн мамлекеттик органдарга кирип алып, өзүнүн правасын качать этип, мен блогермин деп ит акмагын чыгарып, эми иштетпей атат да. Бирөө жамандап атат, бирөө кармалып атат. Эми муну бир кандайдыр бир чечимге өкмөт менен келишибиз керек да. Массалык маалымат каражаты өкүлдөрүн блогерлерден бөлүшүбүз керекпи? Кандай кылабыз эми? Сөккөнүн эми айтпай эле коеюн, кыргызды, динди, ыйманды, баарыбызды сөгүп атат. Түндө президенттен баштап сөгүп атып, мына бүгүн 40 000 доллар менен кармалып, эмне деген гана сөздөрдү айткан жок ошол блогерчи бизгечи. Жогорку Кеңештин астына келип алып, мынау Жогорку Кеңеш акмактар, эшигин алдын кара деп, бизге үйрөтүп, акыл үйрөтүп атып, мына бүгүн неме менен кармалып, взятка менен отурат. Эми муну бир иретке келтирбейлиби мамлекеттик бийлик? Бул өлкөдө мамлекет барбы? Өкмөт менен Жогорку Кеңеш ушу массалык маалымат каражаттары менен блогерлерди, ээн баштарды, ичи арамдарды мындай бөлүп, бир тартипке келтиришибиз керек да. Болбосо эмне деген гана сөздөрдү айтпайт, мен чыдап атабыз баарыначы. Убакыт келди, иретке салышыбыз керек. Рахмат.